Урматтуу президент, бир жумадан бери Улуттук статистика комитети, биздин министр здравоохранения менен чогуу мониторинг жүргүздүк. 7 миллиончу биздин жараныбыз боюнча. Ал күн бүгүнкү 19-октябрга туш келди. Түндө саат 2ден 10 мүнөт өткөндө, кудай буюрса, Кыргызстаныбыздын 7 миллион жараны төрөлдү. Азыр жаңы эле биз комиссия түзүлгөн, ведомство аралык. Азыр конверттерди биз баарын чаптап бергенбиз, ачылып аныкталды кайсы жерден экени, кайсы роддомдо төрөлдү, ата энеси ким экен. Ал жараныбыз Баткен областынын Кызыл Кыя шаарынын тургуну, ошол жерден наристе төрөлдү. Апасы Сыраждинова Айжаркын, 82-жылы туулган, үй кожойкеси, төртүнчү баласын төрөдү. Уул бала, салмагы 3 килограмм 900 грамм, бою 54 сантиметр, Апгар шкаласы боюнча 9 балл. Жакшы экен, абдан жакшы экен. Биздин азыркы замандагы Манас төрөлгөн турбайбы десек да болот да. Бою дагы 54 дедиңиз, э? 3,9, 3,9 килограмм, жакшы. Атасы фермер экен. Фермер бекен жөнөкөй, э? Жакшы үй бүлө экен, төрт балалуу. Андан башка, Садык Кожоевич, ар бир областтарда андан кийин удаа төрөлгөн балдар бар, аны сиз Жети облустта, анан Бишкек, Ош шаарында тогузоону эсептеп койдуңуз. Бул жигитибизден башка сегиз балабызга сиздин тапшырмаңыз боюнча ошол жердеги сиздин өкүлдөрүңүз сыйлыктары бар экен, подаркасы бар экен, ошолорду тапшырат, бирөө дагы кур калбайт. Төрөттүн саны көбөйүп калды. Биз ошону айтып атабыз, бул жакшы турмуштан төрөттүн саны көбөйүп атат деп. Биздин шүгүр кылалы деп, жакшы турмушка байланыштырабыз да ошо төрөттүн санын дагычы. Анан мурдагы жылдары аз кандуулук менен аябай көп болсо, ушул аялдардын арасында кош бойлуу аз кандуулук дагы азайып баратат. Бул жакшы көрүнүш. Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык, Айжаркын айым, кандайсыз, жакшысызбы, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, рахмат, өзүңүздүн? Бешик бооңор бек болсун, Валижан мырза экөөңүздөрдүн өмүрү узун болсун, ден соолукта болсун наристе. Рахмат. 7-миллион наристебиз төрөлүп атат. Мына бул дагы бекеринен эмес. Жетинин бири Кызыр дейт, Кызыр алейхисалам колдогон перзентибиз болсун. Рахмат чоң. Кыргызстаныбызга кут алып келген перзенттерден болсун. Айтканыңыз келсин. Дайыма жакшылык эле болуп турсун. Эми кыргызда жакшы сөз бар өзү: уядан эмнени көрсөң, учканда ошону аласың дейт. Сиздер, Валижан мырза экөөңүздөр, төртүнчү уулду болуп аткан экенсиздер. Жакшылап тарбиялап, кыргыздын каада салтын, үрп адатын үйрөтүп, мекенчилдигин ушу кичинесинен баштап мекенчилдик сезимин ойготуп тарбияласаңыздар, кыргыздын коомдогу, кыргыздардын жакшы коомго кошулганда жакшы инсан болуп чыккыдай болсун, төбөсү көрүнгөн инсандардан болсун дегендей. Рахмат. Бул 7 миллионунчу болуп төрөлүп атканы сиздердин үйгө дагы кут келип атканы, жакшылык алып келип атканы дегендей. Жакшылык алып келген неберелерден болсун, бүтүндөй эле Кыргызстанга жакшылык алып келсин. Рахмат сизге дагы, Садыр Нуркожоевич, чоң рахмат. Мен да аябай кубанычтамын менин балам ушу 7 миллиондук болуп төрөлгөнүнө. Сизге да өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун, ушул кыргыз элибиздин дайым тынчтык болсун. Менин балам да ушу сизге окшогон кыргыз элине кызмат кылган жакшы инсандардан болуп чоңойсун. Айтканыңыз келсин, кыргыз элине кызмат кылган эр азамат болсун. Ушу балама өзүңүз ат коюп берсеңиздер беле. Анда жакшылык алып келген инсандардан болсун, ошентип тилейли. Кыргызстанга жакшылык алып келсин деп, Жакшылык деп коюп коебуз атын анда. Макул, рахмат чоң. Макул, жакшы, аман болуңуздар анда, жакшы тарбиялаңыздар, макул. Макул. Ден соолугуңуздар болсун.